Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барк KG YouTube каналы. Бизде дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Кочкордун корозу чыкты десек дагы болот. Каштан цветте, ээсинен толук маалымат алып беребиз. Козу малына келген, а? Козу малына келген. Толук маалымат берсең, иним, бул кочкор тууралуу. Бул кочкор эми азыр элдер көнүп аткан, элдер сүйүп аткан арашан кочкорубуз. Арашан бул, а? Арашан. Кулактары 19, параметрлери полный түшөт. Биринчи класстагы кой. Биринчи класс, а? Биринчи класс. Биринчи класс картасы экен. бар, чип бар. Боюн бийиктигичи? Боюнун бийиктиги азыр данный время 1,1, таксыр. 1,1, а? 1,1. Туугандар, боюн бийиктиги 1,1 экен, плем картасы бар экен. 62. Узуну 1,62, а? Узуну 1,62 экен, плем картасы бар экен. Көкүрөк жагы, туугандар, Ушундай. Эке, туугандар, 6 тишке өтүп атат, а? Ооба, күч мал да, азыр данный время спортивный формада да кочкор. Өтө багылып алыптыр, а? Өтө багылып алган, туугандар. Жүнүн караңыздар, жүнү каштан цвет. Кайсы жактан келген бул? Түбү кандай болуп калды? Түгү Бишкектики. Түбү Бишкек, а? Линия красавчик. Линия красавчик. Козу малына келген. Козу кезинде келген экен, туугандар. Такым жактары дагы каштан, көрүңүздөр кетели, мына жиликтери. Разрез дагы до конца. Куйругунда разрез бар, мына көкүрөк жагы жилка. Мынакей, туугандар. Разрездер. Мына куйрук жагы разрез бар. 2 жыл коюлдубу? А, төлдөрү азыр эми бизде данный время кыздары дагы бар. Кыздар азыркы учурда жайлоодо. Кыздары жайлоодо, а? Эми биякта азыр бир өзүнүн козу кочкору бар, прямой баласы. Бир башпы же эки башпы? Пробник, бир баш болсун. Бир баш, а? Каштан цветтеги эмеспи? Цветте. Ошону кармасаң да. Туугандар, каштан цветте бир баш пробник козусу бар экен. Өз үйүндө алып калган экен. 4 айлык, а? 4 айлык, 4 айлык. 4 айлык, туугандар, кармап дагы көргөзөбүз. Тавро басылган экен да жагына. Ушу 5 деген басылган баардыгына. Мынакей, туугандар, козусу. 4 айлык. 4 айлык экен. Куйрук жагы каштан цветте, каштан цветте. Каштан, бурый болуп айтылып калат. Бурый, э? Бурый. Бурый экен, туугандар. Энеси бурый да. Энеси бурый, э? Мынакей, туугандар, бул дагы сатылат, а? Эми акчасы келсе сатабыз. Акчасы келсе сатылат, э? Баасын айтам, акчасын көтөрсө сатабыз. Акчасы келсе, баасы туура келсе сатылат дейт. Плем карталарын көргөзөбүз, а? Жок, бул азырынча Чоң кочкордун, чоң кочкордун. Чоң кочкордун. Чоң кочкордун плем Көрүнөбү? картасын көргөзөбүз. Мына, туугандар, желке жактары. Азыр. Мынакей, туугандар, плем картасы, чоң кочкордук, а? Чоң кочкор. Чоң кочкордуку. Биринчи класс. Биринчи класс дейт. Бул энебизге байланышка чыга бересиздер, сиздерге толук маалымат беребиз. Туугандар, бул кочкор менен дагы төрт баш сол кой чыгат, а? Төрт баш сол кой чыгат, туугандар. Төрт баш сол кой дагы кошо кеттик. Куйрук жагы, жүнү жакын эле алынган экен. Жаштары кандай болуп калды, инем, бул Жаштары бул азыр кармап турган токтубуз эки тиш. Эки тиш, э? Бул төрт тиш. Төрт тиш, э? Төрт тишин эми жарып, төртүнчү тишин эми жарып атат. Наркы экинчи тишин эми жарып. Плем карталары бар, а? Плем карта бар, чиптери Плем бар. карталары, чиптери бар экен, туугандар. Таза арашандар, а? Кара цветтер, а? Кара арашандардан, таза. Туугандар, кара өңдөгү арашан сол койлор. Куйругун караңыздар, туугандар, куйругу тамаша. Өтө багылып алыптыр, а? Жок, багылган жок була. Өтө багылып алган экен, туугандар. Алып өзүңүздөр энчик алсаңыздар болот. Энчи солук койлор, караңыздар, өтө жакшы экен. Мынакей, туугандар, айдачы шуну. Шш, айдачы, көрөлү. Мынаны деле кое берип айдайт окшойт, э? Кармап тура берчи сен. Ошондо үч баш эки тиш, бир баш төрт тиш экен да. Мынакей, туугандар, бааларын канчадан коебуз? Бааларын ушул кичине баягы срочность болгон үчүн 45 000 сомдон деп коелук. 45 миңден, э? Кеми бар, азыраак кеми бар. Кеми бар дейт, туугандар, 45 миңден баа койду. Туугандарыбыз айтмакчы, доставкасын ойлошмасын дейт го. Доставкасын, кудай буюрса, доставка жагынан жардам кылабыз. Доставка жагынан жардам кыласыңар, а? Өзбекстанга да доставка жолдору бар, а? Жок, Өзбекстанга жок. Өзбекстанга жокпу? Кыргызстан ичи эле. Кыргызстан ичи, э? Өзүбүздүн жерде. Кыргызстан ичинде дейт, туугандар. Кочкор коюлган эмес, э? Жок, кочкор койгон эмес. Кочкор. Эми азыр бизде бир сомнение болуп атат, ушу кочкор менен жүргөн ушу боз болуп калышы мүмкүн деген. Кочкор менен жүргөн үчүн боз болуп калышы мүмкүн, э? Азыркы немеден качты. Анык эмес бирок, а? Анык эмес. Анык эмес экен, туугандар. Боз кысыры кочкор менен жүрүптүр. Көп жүрдүбү же аз элеби? Аз эле, 2-3 күн эле. 2-3 күн. Ден соолуктарына гарантия, кудай буюрса. Ден соолугуна гарантия, э? Ден соолуктары. Ден соолугуна гарантия дейт. Жок. Бойлорун билбедиңби? Бойлору бул жерде эң кичинекейи 85, а так мыналарды көрүп атасың өзү, менин боюм 1.82. 85, э? Менин боюм 1.82, булар 90, кудай буюрса. Сен боюң 1.82, э? 90го жетпесе деле 89, 88, андан ылдый эмес. 90го чейин экен да, э? 90го чейин. 90го. 85 менен 90дун ортосу. 90го чейин дейт, 85тен 90дун ортосу экен. Эке, туугандар, лайк, поделиться. Төрт баш сынакы плем картасы бар солук кой жана бир баш чоң кочкор жана бир баш эркек козу сатыкка чыгып жатат, а? Баарынын плем карта чиптери бар экен. Дареги Жалал Абад облусу, Базар Коргон району, Базар Коргон шаарында турат, а? Базар Коргон шаарынын Абдыраимова көчөсүндө турат. Абдыраимова көчөсүндө. Бул энебизге байланышка чыга бересиздер, сиздерге толук маалымат берет. Кочкордун баасын койбоппуз, иним. Кочкордун баасын эми жакын эле 210 000 сом деп койдук бир аз. Жакыны 210 000, э? Бүгүн соода болду, кочкорубуз 120 000 сом акча берип и плюс бир козу берди. Биздин эсебибиз менен где-то 140 000 сом акча болду. 140 000, э? Эми биздин эсебибизде ал бир 20 000 сомдуктай козу берди. Анан биз ал нерсеге көнбөдүк, бизди кичине көңүлүбүзгө туура келбеген үчүн ошо 140 000 сомго берилбеди. 140ка берилбеди, э? Эми колго тие турган жерин эле айта турган болсо, ушу 190 менен 180дин ортосу десек болот, кудай буюрса, бүтүрөбүз. Мынакей, туугандар, байланышка чыга бересиздер.